Кыргызстанда бир күндө 3 адам сууга чөгүп каза тапты. Бул тууралуу 4-июнда өзгөчө кырдаалар министрлигинин басма сөз кызматы кабарлады. Мекеменин маалыматына караганда Талас облусунун Манас районунда Чечдөө айылынын Саратай көлүнө 18 жаштагы жигит чөгүп кеткен. Окуя 3-июнда түштөн кийин болгон. Нарын облусунда Жумгал районунун Карагечет өлкөсүндө жайгашкан каналга 15 жаштагы өспүрүм бала чөгүп кетти. Жалал Абад облусунун Аксы районунда Бурана өлкөсүндөгү Кара суу суусунда 69 жаштагы эркек кишинин сөөгү табылган. Куткаруучулар сөөктү суудан чыгарып милицияга өткөрүп беришти. Кыргызстанда 2019 жылдын биринчи жарымында 88 адам сууга чөгүп каза болгон. Республиканын айрым аймактарында 3-июндун кечиндеги нөшөр жаандын кесепеттерин жоюу материалдык чыгымды тактоо иштери жүрүп жатат. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда Нарын шаарында нөшөрлөп жаап өткөн жамгырдын кесепеттерин Коктулардан келген сел суусу Чоң Нарын каналынан ашып Батыш Алмабак Ак Коргон көтөрмө тилкелеринде жайгашкан 60 турак үйдүн куруусун, чарбалык курулуштарын жана унаа жолдорду каптаган. Жалал Абад облусунун Токтол районунун Кутумай тилкесинде сел жүрүп 4 үйдүн ичин 2 сарайды жана 15 үйдүн куруусун каптаган. Тогуз Торо районунда Карасуу айылындагы бир ички чарбалык көпүрөнү агызып 8 турак үйдүн куруусуна суу кирген. Түндүк түштүк альтернативдүү унаа жолунун 265-266 чакырымындагы суу өткөрүүчү түтүктөн суу ашып жолду шагылга толтурган. Аймактарды санариптештирүү боюнча талаптар күчөтүлөт деп баса белгиледи Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков. Бүгүн 4-июнда өлкө аймактарынын жетекчилери Бишкек жана Ош шаарларынын мэрлери менен болгон санарип баарлашуу учурунда. Мамлекет башчысы коронавирус инфекциясынын жайылышына байланыштуу өзгөчө кырдаал аймактардагы топтолуп калган бир топ кемчиликтерди жана көйгөйлөрдү ачыкка чыгаргандыгын, ошондуктан региондорду өнүктүрүү жана санариптештирүү мамлекеттик саясаттын артыкчылыктуу багыты бойдон кала берерин белгиледи. Президент аймактарды башкаруу, жергиликтүү бизнести колдоо үчүн жаңы мүмкүнчүлүктөрдүн натыйжалуу пайдаланып, региондордун атаандаштык артыкчылыктарын максималдуу жогорулатуу керектигин баса белгиледи. Жогорку кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков бүгүн парламентаризм күнү менен депутаттарды жалпы сессияда куттуктады. Төрага Кыргыз парламентинин анын ичинде Жогорку кеңештин 6-чы чакырылыштын депутаттарынын мамлекеттик түптөлүшүнө, өлкөнүн өнүгүшүнө кошкон баа жетки салымын белгиледи. Бул чакырылыштагы депутаттардын ишине келечекте баа берилет деди. Төрага 5 жыл ичинде бул парламент мамлекеттин өнүгүшүн шарттаган мыкты мыйзамдарды, анын ичинде 28 жылдан бери чечилбей жаткан социалдык проблемаларды чечүүгө түрткү болгон мыйзам дарды кабыл алганын белгиледи. Ошондой эле коррупцияга каршы күрөштү колдогон саясий ири чечимдер, токтомдор кабыл алгандыгын айтты. Парламенттин бүгүнкү жыйынында депутат Эмиль Токтошов коронавирус пандемиясынын очогу тууралуу элге туура так маалымат берүүнү өкмөттөн талап кылды. Депутат илдетке каршы күрөшүү фондуна топтогон акчанын кайда кантип жумшалганы тууралуу да маалымат сурады. Оору боюнча күнүгө чыгып маалымат берип жатасыздар, бирок илдетке кабылгандардын саны гана айтылып, башка жагдайлар тууралуу сөз жок. Байкаганыбыздай илдет азайган жок, абал оор боюнча сакталууда. Эмне үчүн оорунун чыккан жерин айтпай жатасыңар? Эгер толук маалымат берсеңер, эл өзү сактанмак. Саламаттык сактоо министрлигинин 4-июнга карата маалыматы боюнча Кыргызстанда коронавирус 1899 адамдан табылды. Алардын ичинен 20 бейтап кайтыш болуп, 1292 бейтап айыгып чыкты. Бүгүн 4-июндагы Жогорку кеңештин жыйынында Жамил Шаршеналиев Кыргыз Республикасынын Жогорку сотунун Конституциялык палатасынын судьялык кызмат ордуна шайланып ант берди. Белгилей кетсек, 2-июндагы Жогорку кеңештин конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укуктук маселелер жана Жогорку кеңештин регламенти боюнча комитетинин жыйынында аталган кызматка Жамил Шаршеналиевдин талапкерлиги каралып жактырылган. Бишкек шаардык соту саясатчы Равшан Жээнбековду үй камагына чыгаруудан баш тартты. Бул тууралуу анын адвокаты Замир Жошов билдирди. Анын айтымында шаардык соттун чечими менен Жээнбеков 18 июлга чейин номер 1 тергөө абагында камакта калтырылды. Шаардык сот бөгөт чарасын башка жеңилирээк түрүнө өзгөртүүгө негиз жок деп тапты. Бул чечимге биз макул эмеспиз. Себеби Жээнбековго коюлуп жаткан айыптар конкреттүү далилдерге негизделген эмес. Эскерте кетсек, Жээнбеков Койташ окуясы боюнча айыпталып 2019 жылдын 12 декабрында камакка алынган.
Эл аралык авиа билдирүүлөрдү 15 июндан тарта жандантуу пландалууда. Бул тууралуу брифингде транспорт жана жолдор министрлигинин жарандык авиация агенттигинин директору Курманбек Акышев билдирди. Анын айтымында азыркы учурда эл аралык каттандардын жүгүртмөсү жана учуулардын жыштыгы иштелүүдө. Алдын ала алгоритмге ылайык, жумасына 17-16 каттам, күнүнө 2-3 каттам уюштуруу пландалып жатат. Биздин өкмөттүн жана оперативдик штабтын чечимине жараша эл аралык каттамдар 15 июндан башталат чечим кабыл алынды. Биз авиакомпаниялардын баягы представительствосу менен совещание өткөрдүк. Алар менен бир келишимге келдик. Алардын азыр заявкаларын алып атабыз. Кайсы күндөн жумасына канча жолу аткарабыз деген заявкалардын баарын чогултуп, дагы бир жолу алар менен келишимге келебиз. Биздин сунушубуз мындай болуп атат: бир жумада ар бир эл аралык компания бир баягы каттамдан аткарып турушса бир айдын ичинде, андан кийин өздөрүнүн баягы возможности жараша ошол каттамдарды көбөйтүшөт. Мындай эмеге мисалга алып кете турган болсок, Стамбулдан Бишкекке Turkish Airlines компаниясы 22-сінен баштайбыз деп заявка берип атат. Аэрофлот компаниясы ошол биз ачылгандан баштап учабыз деп атат. Ошо окшогон компаниялар Air Arabia бар, Шаржадан уча турган Сибирь компаниясы, есть Урал Авиа, ошолордун баардыгы тең уча турган болсо бир жумада бирден. Ошондо бир 17-18 каттам биздин авиакомпаниялар менен кошулуп бир жумада аткарылып калат экен. Ошондо орто эсеп менен алганда 2-3 каттам бир күндө аткарылып калат да. Баягы биздин жанагы алгоритмге ошол туура келип атат. Бир айдын ичинде ошону баштап алсак, а кийин көбөйткөнгө биздин мүмкүнчүлүгүбүз бар. Кыргызстандын экономика министринин өкүлдөрү менен Казакстандын тиешелүү мекемелердин жетекчилери 3 июнда чек арада жолугушуу өткөрдү. Бул тууралуу экономика министринин орун басары Элдар Алишеров Азаттыкка билдирди. Анын айтымында жолугушууда ак тилек өткөрмө бекетиндеги абал боюнча акт түзүлдү. Пайда болгон узун кезектин себептерин жана ага кай тарап күнөөлүү болуп жатканы да айтылды. Казакстан тараптан келгендер көйгөйдү өздөрүнүн жетекчилерине жеткиребиз, чара көрөбүз дешти. Мындан тышкары бүгүн эртең Чалдабар өткөрмө бекети ачылат деген убада беришти. Алишеровдун айтымында чек арада автоунаарды казак тарап көп кармап жаткандыктан узун кезек күтүүлөр болууда. Мамлекеттик бажы кызматынын кызматкерлери 22,3 миллион сомдук декларацияланбаган товарларды кармады. Бул тууралуу ведомствонун басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, ЕЕБтин бажы аймагына товарларды жана транспорт каражаттарын мыйзамсыз ташып кирүү фактыларын табуу жана аларга бөгөт коюу боюнча жүргүзүлгөн ыкчам иш чаранын жыйынтыгында түндүк чыгыш бажысынын кызматкерлери КА жоопкерчилиги чектелген компаниясынын дарегине келген жалпы салмагы 136,134 килограмм болгон бут кийимдер, гилемдер жана гилем буюмдарын түрлөрү контрабандалык жол менен келгендигин аныкташты. Жалпы декларацияланбаган товардын баасы 22 миллион сомдон ашык. Алдын ала төлөнө турган бажы төлөмүнүн суммасы 9 миллион сомду түзөт. Бул факты Кыргыз Республикасынын Кылмыш кодексинин 223 беренеси боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, материалдар тергөөгө караштырылуу боюнча өткөрүлүп берилди. Кечээ Бишкектин Ленин райондук номер 2 милиция бөлүмүндө кармалып турган 50 жаштагы Бакыт Турдубаев аттуу камактагы шектүү жаран качып кетти. Бул тууралуу аталган райондун ички иштер башкармалыгы билдирди. Учурда аны издөө иштери жүрүп жатат. Милиция анын кайда экенин билгендер болсо 0312-352-605, 0312-444-457, 0700-425-344 жана 102 номерлерине кабарлап коюуну суранды. Кара түстөгү көйнөк, шым жана бут кийим кийип жүргөн. Бою 165-170 сантиметр, салмагы 65-70 килограмм. Кара тору, арык жана чаштары тармал. Шектүү катары кармалып турган адамдын качып кетүүсүнө жол берген кызматкерлердин аракети боюнча кызматтык иликтөө жүрүүдө.
Өзбекистанда COVID-19 коронавирустук инфекциясын жуктургандардын саны 3874 адамга жетти. Бул тууралуу өлкөнүн саламаттык сактоо министрлиги маалымдады. Маалыматка ылайык, өлкөдө сутка ичинде коронавирусту жуктурган 105 учур катталган. Ал эми 155 бейтап илдеттен айыгып реабилитациялык борборго жөнөтүлгөн. Белле кетсек, Өзбекистанда карантин 15 июнга чейин узартылган. Учурда өлкөдө 3874 адам илдет жуктурса, анын 3014 айыкты. Ал эми коронавирус жуктурган 16 бейтап каза болду. 844 бейтап ооруканаларда дарыланууда, алардын 9 абалы оор болсо, 2 өтө оор абалда. Кыргызстандын куралдуу күчтөрүнүн улуттук гвардиясынын параддык эсеби 24 июнда Москвада өтө турган улуу жеңиштин 75 жылдыгына арналган парадка даярданып жатат. Бул тууралуу генералдык штаб билдирди. Маалыматка ылайык, парадка катышып берүү боюнча Россиянын коргоо министри Сергей Шойгунун экинчи чакыруусу келген. Биринчи чакыруу 9 майга чукул жиберилген. Москвадагы парад коронавируска байланыштуу жылдырылып 24 июнда өтмөй болгон. Кытай ишкери Айыркен Саймаитинин өлүмү боюнча иликтеген убактылуу депутаттык комиссиянын кезектеги отурумунда УКМКнын тергөө башкармалыгы маалымат берди. Маалыматка караганда эки ишкер Айыркен Саймаити жана Хабибулла Абдукадыр бири-биринен аласа бересесин өндүрүү үчүн журналисттерге кайрылышкан. Эки ишкердин башкача айтканда бизнес кылган Саймаити менен жана Абдукадырдын Хабибулла Абдукадырдын ортосунда аласа бересеси болгон экен деп. Анан ошону алуу максатында бири-биринен ошол схеманы пайдаланып, ушул журналисттерге кайрылып, анан ошол болгон бири-биринен жанагы акчаны өндүрүү максат болгон экен деп. Мен сизди туура түшүндүмбү? Туура эле. Бизге ошондой күбөлөр, көрсөтмөлөрүн берди. Силер конкреттүү кайсы эмеге, документтерге, далилдерге таянып айтасыңар ушуну? Бул банковский документтер боюнча Айыркен Саймаити менен ошо Хабибулла Абдукадырдын ортосунда болгон жана акча которуулар бар. Анан бизде ошо күбөлөрдүн көрсөтмөлөрү бар. Көрсөтмөдө күбөлөр ушундай силерге көрсөтмө берип атабы? Ооба, ушундай көрсөтмөлөрдү берип атышат. Кытайдын жараны Айыркен Саймаитиге байланыштуу маалыматтарды иликтөө үчүн түзүлгөн убактылуу депутаттык комиссияга УКМКнын тергөөчүлөрү журналистке каршы көрсөтмө берген эки күбөнүн видео көрсөтмөсүн көрсөттү. 3 күндө 600 миң доллар табып, эң жакшы мошенниктен дагы жакшы иш кылып атса, эмнеге кылайын деп жүрөт. Эки күбөнүн бири Кыргызстандын мурдагы башкы консулу Эркин Сопоков, ал Айыркен Саймаити журналист Али Токтокуновко Стамбул шаарында 50 миң доллар бергенин Саймаитиден укканын айткан. 50 доллар бардан. Кам? Али Токтокунов журналист. Говорил, что 50 должен отдать. Бирок азаттыктын кабарчысы Али Токтокунов мындай айыптоону толук четке кагып, каралоо деп баалады. Ал мындай оюн видео кайрылуу аркылуу социалдык тармактарга жүктөдү. Айыркен Саймаитиден эч кандай мен акча алган эмесмин. Айыркен Саймаитиден биз журналисттер жүздөгөн документтерди, анын ичинде өз аралашып жүргөн иштер боюнча анын көрсөтмөлөрүн алганбыз. Андан тышкары башка дагы ондогон күбөлөрдүн көрсөтмөлөрүнүн маалыматтарынын негизинде биз иликтөөлөрдү жасап, Кыргызстандагы туташ коррупциянын, анын ичинде баждагы коррупциянын Кыргызстандан 100 миллиондогон акчаны адалдаган системанын бетин ачканбыз. Отурумда комиссиянын мүчөлөрү тергөө органдарынан журналист Али Токтокуновтон дагы көрсөтмө алуу мүмкүнчүлүгү болгон болбогонуна кызыкты. Биз аракет кылдык, мы постарались, конечно, допросить этих журналистов, да, фамилия которых прозвучали на допросах. Но, к сожалению, их сейчас на территории Кыргызстана нету. Они находятся на территории одного из европейских государств. Мы пытались через радио «Азаттык» пригласить их на допрос, но пока результатов нет. Депутаттык комиссиянын мүчөсү Алы Карашев, журналист Али Токтокунов эгерде өзүн таза деп эсептесе, Кыргызстанга келип тергөөдө далилдеши керек дейт. Айтымында депутаттык комиссиянын кортундусу жакын арада чыгат. Тиешелүү тараптардын бардыгынан маалымат алынды. Ушул журналисттер да бүгүн Кыргызстандын чегинде эмес, алар сырт жакта Европа мамлекеттеринде жүргөндүктөн бүгүн алар сүйлөшүлгөн жокпуз деген да маалыматын берди. Эми бүт тастыктоочу документтерин келип түшкөндөн кийин аларды эми абап иштетет да орусча айткандачы. Анан ошолорун жазып бүткөндөн кийин комиссиянын мүчөлөрү менимче дагы бир чогулуп таанышып чыгат.
анан кийин кол коюп берет кодем. Негизинен депутаттык комиссия Саймаитиге кол салууну, аны Кыргызстан менен байланыштырган жагдайларды, буга чейин Бишкек Ош аэропортторунда каракталган миллиондогон каражаттардын чоо жайын жана Али Токтокуновдун иликтөөсүндө айтылган Кыргызстандан чыгарылган 700 миллион долларга катышын иликтеп жатат. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-канал, Бишкек.